Сатууга 4 соток участок чыкты. Центральный канализация, электричество, суу бар. Бул Ош Бишкек жолу, военкоматтын маңдай тарабынан кирсе да болот, достор. Фрунзе көчөсүнөн 200-300 метр аралыкта. Жана ошондой эле бул Айдар базары, центральный базардан ошак светофор жагы менен кирсе да асфальт жол менен барат, биягы менен да асфальт жол менен барат, достор. Баасы 25 500 долларга чыкты, дагы сүйлөшүү жолдору болот. Сатылып аткан участоктун сырт тарабында турабыз. Ушундай евро дарбаза менен тосулган жана тегерек четин полный чек чейт тосуп койгон. Бул жерден келе турган болсок дагы, Айдар базары центр тараптан да келсек болот жана ошондой эле центральный трассадан, Фрунзеден 300 метр аралыкта бул жери жайгашкан. Центральный канализация бар, достор, электричество бар. Анан да көчө бар, стоянкага кенен место, балдар ойночу жай жана ошондой эле угловой көчө, огород. Биягынан дагы, биягынан да ход кылып алсаңыздар болот, достор. Чек чеген участок. Бул тарабы узундугу 27, арт тарабы евро забор менен тосулган жана ошондой эле навеси бар. А оң тарабына бул жери болсо 12:40, достор. Кимде ким Беловодский айылынан участок издеп жүргөн болсо, ошо достор менен, туугандар менен максимально бөлүшүңүздөр, достор. Элдияр Доллар жана Базар жок каналдарына катталып кетиңиздер. 552 88 01 02 номерлерине түздөн түз ээлери менен байланышасыздар.